Ысык көл облусунун Каракол шаарындагы Жантошов атындагы Ысык көл облустук музыкалык драма театрында Нооруз майрамына карата төгүлгөн ыры Дайрале Төкмөдөн Гүлүк Майрале аталышындагы эл аралык айтыш өтүп жатат. Бул тууралуу Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги билдирди. Иш-чарага мамлекеттик катчы Сүймөк Касманбетов, Маданият министринин орун басары Салтынат Аманова катышууда. Айтыш кыргыз казак акындарынын ортосунда өтүп жатат. Аталган иш-чаранын алкагында азык-түлүк жарманкеси болуп, шаар тургундары үчүн майрамдык маанай тартуулат.